Ставки на спорт! 1xBet! Большие выигрыши! 1xBet! Быстрые выплаты! 1xBet! Надежный букмекер! 1xBet! Букмекерская компания. Легендарлуу башкаруучу Турдакун Усубалиевдин ысымын Бишкек шаарына ыйгарууну көздөгөндөрдүн тилеги ишке ашпай калды. Бул жагы болбосо, Ошко деле ысымын койсок болбойбу деген да кептер кетти. Бир жагынан, түндүк түштүк ажырымынын бекемделиши, экинчи өңүттөн алганда, түштүк жергесинде да Турдакун Усубалиевдин эмгеги ополтоодой экени баса белгиленүүдө. Турдакун деп Ошту оодарсак, төпкө эле келишип калабы. Түнү күнү мамлекет, эл жөнүндө ойлоном деп ырдаган Өнүгүү прогресс фракциясынын лидери Бакыт Торобаевге карата коомчулукта сын пикир күчөп баратат. Улам ойдо жок билдирүүлөр менен элди ишендирүүгө далалат кылганы көпчүлүктүн кыжырдануусун сезбегени таң калтырууда. Партиясы өтпөй калаарын билген Торобаев арка жактан тешик аңдып, жең ичинен бийликке кошомат кылып жабыша баштаптыр. Бирок 2017-жылы президенттик шайлоо астында Бабанов менен бириккен Бакыттын балп этмелерин эске салсак, анда баары теңирден тескери айланабы. «Мен премьер министр болуп калсам, бизнесин да, башкасын да кылабыз. Курманбек Салиевичти Ошто сооронбайлар кууп чыккан», — деп балдырап, өч алууга шамаланып турганы жалган беле? Койнунда котору ташы бар мындай Эргул эл астында кооз сүйлөмүш этип, иш жүзүндө көздөгөнү башка болуп атса, кантебиз? Кызыгы, Торобаев олуттуу болмушу куудолдордун жүрүшүнө окшотуп, саясаттын сахна жылдызына айланганы калды окшойт. Калың катмар мунун айткандарын тамаша сыяктуу көрө баштаганы жөн жерден эмес го.